Так, туугандар, жалпы кайрылат, туугандар, Кыргызстандагы. Ушинтип бүгүн Тоголок Молдо айылында чогулуп отурабыз да. Баарыбыздын бир боорлорубуз. Азыр дагы Жыргалбай ата келет, намаз окуган кетти окшойт. Туугандар, эми сиздерге мындай, бүгүн келгенибиздин, ушунча болду келдик деп туруп, Эдик байкебиз ушу биздин Ак Талаанын ынтымагынын кайрылып аттарын, баягы көйгөйлөрүн чечип берейин, жүгүн көтөрөйүн деп, баягы өткөндө жакшы кабар уктук. Анан ошонун дагы ушу аксакалдарды чогултуп, аксакалдардын батасын алып, кичине ырым жырым кылып коелу дегенбиз. Анан Кубат байкеге сөз берели. Билесиңби? Суу кетти. Эми ошо Эдик байды Ак Тала туугандарга бий кылып шайладык эми. Эдик бай, бийлигиң кут болсун. Анан Кубатбектен экөө бар. Менден улуусу бар, тигиши. Кубатбек байке. Жок, биякта Кубатбек байке дейли, сизди Кубат эле. А, сиз деп эле, байке. Биякта экен сөз анда. Кубатбек байке. Эдикке бир туугандар бир эмебиз бар эле, тапшырып коелу. Кырым кылып атабыз, буюрса, жакшылыкка деп. Баш ийбегенин камсыла. Сауда жок. Жана шекшиген. Башы да жок. Шекшиген дейбиз. Баарыбыз кеңешип, ушу Эдикке улуубуз да, кичибиз да, баарыбыз ушунун тилин алгандай бололу. Калыс бол, улуусуна да, кичүүсүнө дагы, э? Туура, э. Жакшы, калыс туугандардын ичинен башың болсун. Аман бол, э? Ой. Айлап керек. Калысты кылып, э? Жакшы. Баарыбыз баш ийебиз. Калыс бийлерден. Камчыдай бекем кылып, ынтымакты бекем кылып аласың. Сакалды узат кичине.